Айзада Жумашованын кубанычында чек жок. Анткени 2,5 жаштагы уулун бүгүндөн тарта бакчага алып келе баштады. Буга чейин кезеги жетпегендиктен үйүндө тарбиялап жаткан эми 6 үшүктүн баары артта калды. Төрөлгөндө кезеге турган, экинчи балам 2 жашта болуп, кезеги жетпей калып, ушунтип бизге садиктин директору чалып, ушундай ачылып атат, ясли группа, балаңарды алып келе берсеңер болот. Деп ошонтип документтерин топтоп алып келип киргиздим. Кызым бар, 5 айлык болуп калды. Анан мындай жеңил боло түшөт экен. Кызым менен отуруп ага да убакыт көңүл бурганга туура келет экен. Анан Ал эми Гүлнара Абдрашитова дагы уулун жаңыдан бакчага алып келип, өзү дагы Чебурашка балдар бакчасына тарбиячынын жардамчысы болуп иш орношууда. Анткени бакчаларда жаңы тайпалар уюшулуп, жаңы кызмат орундары ачылууда. Ушул эме проект ачылганына байланыштуу мен 5-чи баламды берип, өзүм дагы 11 жылдан бери үйдө болчумун. Жумуш орду менен камсыз болуп, аябай өзүмө кубанычымда чек жок. Нарын шаары боюнча жалпы 9 бала бакчада 70 иш орундары ачылып, 355 бала бакчага баруу мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Мындай кадам министрлер кабинетинин токтомуна ылайык ишке ашырылууда. Башкы максат балдарды бакчага тартуу менен алардын билим тарбиялуусуна шарт түзүү болуп саналат. Каржылоо жергиликтүү бюджеттен дагы кошумча каралып атат. Анан тиги ата-энелердин атайын счет бар, эсеп счету бар, 5400 сом жылына төлөшөт. Ошонун эсебинен инвентарлар алынып атат. Андан сырткары айлык акысы болсо республикалык бюджеттен министерство образования төлөп атат. Ал эми жергиликтүү бюджет болсо балдардын питаниясы, ошондой эле инвентарларды жана жылуулук бериси, суу, бардык коммуналдык услугалардын баарын жергиликтүү бюджет каржылайт. Биринчи бунусун тартып алабыз. Экинчи суурмасы тартылат. Жүргүзүлүп жаткан өзгөртүүлөргө ылайык бакчалардын иштери дагы ылайыкталып жазалгаланып, жаңы эмгектер менен камсыздалып, шарттар түзүлдү. Ушул мезгилге чейин биздин бала бакчада ар бир тайпада 35-40 бала тарбияланып келсе, бул мамлекеттик стандарттан 1 эсеге, 2 эсеге ашык балдар менен иштөө дегендик болчу. Ал эми бүгүнкү күндө болсо ушул ар бир тайпада 25 баланы кабыл алып, мамлекеттик стандартка тууралап, тарбиячылардын дагы иш алып барышы абдан жеңил болуп атат да. Ар бир балага өзгөчө көңүл бурулуп атат. Нарын шаары боюнча жалпы бакча жашындагы балдардын саны 5000 түзөт. Мунун ичинен 2,5 000 калаадагы 9 бакчада тарбияланууда. Ал эми кезекте тургандардын саны 2000 жакын. Мунун ичинен өзгөртүүлөргө ылайык 300 ашык бала бакчага алынды. Азыркы учурда бизде 6 кошумча тайпа ачылды. 25 кызматкерлерди жумушка алдык. Мында ошо очеретке туруп анан ата-энелер балдарын таштаганга жер таппай аткан ата-энелер ыраазы болуп балдарын алып келип атышат. Мурда ушул бөлмөнүн ичи мына бир жерде только окуу бөлүмү гана өткөрүлүп, ушул жерде балдарды тарбиялачубуз дагы. Ар жак бөлмөбүздө болсо спальник талаптан бар, ошол жакта болуп 3 саат иштеп, андан кийинки убакта жабык турчу. Азыркы учурда мына бир тайпаны кошумча кылып ачып иштетип атабыз. Бир группада 15 бала бар, а бир жак группада 20 бала бар азыр. Муну менен бирге жол тейлөө мекемесине тиешелүү болуп келген 150 орунга ылайыкталган Нур балдар бакчасы Нарын шаардык мэриясынын алдындагы муниципалдык менчикке алынды. Чапара Садыкказиева, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары.